Арбаңыздар, қадырман мекендештер, НТ Спорт телеканалы назарыңыздарды V69 Selection 20 турниріне бұрмақшыңыз. Бүткіл нашыл дүйнелік Эртаймаш ұйымы менен біргелікте жана VF Global ұйымы тарауынан ойшырылған Мелдеш Карасуның Ош облысының Карасу шарында орын алып жатады. Жана бүгін эми нашол алгачкы беттеште кыргызстандык Омошов Максатбек менен анын нашол каршылашы өзбекстандык мушкер кез келишмекчи. Албетте ар бир беттеш, ар бир аракет эми мушкерлердин өзгөчө аракеттерин дагы талап кылат. Демек биз нашол ар бир учурдан, ар бир аракеттерден дагы өзгөчө рахат ала алабыз деп айтсак туура болчудай. Жана мушкерлердин канчалык деңгээлде аракеттерин ошол чындыгында эле өзгөчө болот аны дагы сиздер менен биргеликте байкамакчыбыз. Айтор, кантсе дагы ар бир ошол мушкерлердин көргөн аракети, ар бир учур өзүнүн өзгөчөлүгү менен дагы коштолору бул эми талашсыз. Демек беттештерди мындан ары дагы улантабыз, ар бир аракетти, ар бир учурду дагы байкайбыз. Мушкерлер чынында эле Максатбек Омошов чынында эле өзгөчө кадамдарга барууга дагы даяр. Ал өзүнүн атаандашынан кем калбаган аракеттерди көрүп, өзүн бардык тараптан мыктылап көрсөтө алат. Захриддин Халматов Өзбекстандан чыккан мушкер бүгүн эми VF ушул уюмунун алкагында өзүнүн алгачкы беттешин дагы өткөрүп жатканын эсиңиздерге сала кетебиз. Айтор, Максатбек Омошов үчүн дагы алгачкы ушул беттештердин бири десек болот. Негизинен биздин ушул мекендешибиз учурда 18 жашта жана жок, кечиресиздер, 17 жашта, 17 жаштагы Максатбек Омошов өзбекстандык Захриддин Халматовду колдорун байлап алгандан кийинки аракеттери кандай болот аны дагы байкайбыз. Чындыгында эле ушул Максатбек Омошов жергиликтүү кара суулук мушкер. Анын боюнун узундугу ушул 175 сантиметр экен дагы. Эсиңиздерге салабыз, карадан эле өзбекстандык Захриддин Халматов Максатбек Омошовду мунту алууга болгон аракеттери бар жана кайсыл бир деңгээлде бул ушул мунту дагы коркунучтуу, бирок Максатбек Омошов үчүн Омошов бул мунтудан чыгып кетүүгө дагы мүмкүнчүлүк бар экенин жакшы билет. Андыктан өтө бир ушул күчүн дагы короткон жок. Демек аракеттер керек бул жерден Захриддин Халматовдон дагы, Максатбек Омошовдон дагы. Жана мынтип эми Максатбек Омошов дагы бир ирет тейкдаунга кетип калалды. Захриддин Халматов азыр упайлар жагынан ушул өзүнө көбүрөөк пайдалар дагы алып калууда. Жана жерде дагы ушул өзүнүн каптал хуктары менен каршылашынын капталына кубаттуу соккуларды жолдоп ушул жазуру болгон аракеттер. Азырынча Максатбек Омошов каршылаштарына карата кандайдыр бир айла амалды ойлоп табууга дагы үмүт таппай турган чак. Албетте биринчи ушул раунддун жүрүшү бул жерден эми каршылашын канчалык байлаганга аракет болбосун, Захриддин Халматовда дагы бир аз ушул эки мушкерде тең тажрыйба бул жаатында азыраак экен дагы көрүүгө болот. Аракеттер бар, байкайбыз мындан аркы жүрүш кандай болот. Жана Захриддин Халматов Максатбек Омошовду мунту ыкмасына ала алды. Максатбек Омошов азыр бир айла амал ойлоп таппаса анда багынууга дагы туура келип калат. Бирок жок, Максатбек Омошов ушул мойнун болушунча алдыга созуп ал жактан ушул атаандашынын мунтусунан дагы чыгып кетүү үчүн өзүнүн аракетин көрөт. Ыңгайлуу абалды
өзінің қарамағына қалтыруға болған мақсат Пегомошевтің ракеті тіземінен қапталын көзді. Деуісі бар жана Захридин Халматов екомна. Емі өзілердің жердеге ауалданып қармашудан. Біраз жарша өйім тұрған ауалдағы дағымын шол игілікті ракеттерге қадамдарға бар қолған екі мұшкердің тен. Ракетті Захридин Халматов. Алдың көзді гирі паруда. Игілікті олға да ұмтылады. Жана азыр тейкдаунға кетіралу ағашылашын. Бар тейкдаун бар. Бірақ өмін шол бірінші раунд соңына шығады. Дағы біз мұшкерлерден емі шол бірінші бөліктен емі албетті машықтырушыларының насаттарынан кейінке аракеттері дағы қандай олады. Бұры өз екінші раунд демек шол қызыл бұрыштан шыққан ақ шол шолықшым кейген Өзбекстандық Захриддин Халматов алыме көк бұрыштан шыққан біздің мекендеші өз Мақсатбек Омошев екенін дағы есіңіздерге сала кете өз Мақсатбек Омошев. Ракетін көруді игілікті болғада ұмтылушы керек жана Захриддин Халматов ұзын шол қаптал соққыларымен әрекетін көрді жана үш бұрыштық қықмасына түшіп қалуыда қорқыныш бар Захриддин Халматов. Мақсатбек Омошев мына ұшыл жерде қарсыласын негерделе үш бұрыштыққа алып қойтыра болсаңда жеңіс сөз тұрды. Қырғызстандық мұшкер тарапта ұлот албетте азыр Захриддин Халматов емне қыларына білбей таппай тұрған кез андықтан Мақсатбек Омошев азамат бали мына шынығында өзгеше мына шол Захриддин Халматовтың қатачылығын дароо қолдонды дағы анын мына шол натыйжасында қарсыласын үш бұрыштық мына шол үш бұрыштық ықмасы менен жеңіп алды. Құттықтаймыз Мақсатбек Омошев өзінің нашол АВФ глобал ойымындағы мен жаңылышпасам алғашқы беттешін нашол 17 жаштағы мекендеші өз игілікті өткөрді жана албетте бұл жеңішіменен чын жүректен құттықтаймыз. Анын нашол кейінке ВФ ойымындағы беттештеріндағы күтөбүз. Мақсатбек Омошев азыр эми